АКШнын чечимин колдоду. Зеленский Путинди кайрадан сүйлөшүүгө чакырды. Украина президенти Владимир Зеленский АКШ президенти Джо Байден Россиянын мунай жана газын импорттоодон баш тартканы боюнча билдирүү жасады. Бул тууралуу чет элдик басылмалар кабарлады. Зеленскийдин айтымында Европа өлкөлөрү да АКШ сыяктуу чечим кабыл алууга тийиш. Согуш тез арада токтошу керек. Буга чейин төгүлгөн кан үчүн эмес, тирүү адамдардын каны төгүлбөшү үчүн согушту токтотуу зарыл. Владимир Путинди дагы бир жолу түзмө-түз сүйлөшүүгө чакырам, деди Зеленский. Мына сырткары Зеленский АКШнын президентине ыраазычылык билдирип, Россияга төлөнгөн ар бир тыйын кайра ок болуп кайтаарын кошумчалады. Булак медиа центр чекиткейжи. Украинадан чыккан качкындардын саны 2 миллионго жетти. Бириккен Улуттар уюмунун качкындар иши боюнча жогорку комиссары Филиппо Гранди социалдык тармактагы баракчасы аркылуу кайрылуу жасады. Анда Украинадан чыккан качкындардын санына токтолуп, алар 2 миллионго жеткенин жазган. Украинадагы куралдуу кагылышуу башталгандан бери жалпы 400дөн ашуун кыргыз жараны чыгарылганын Тышкы иштер министрлиги кабарлады. Булак супер чекиткейжи. Украинадагы согуштун 14-күнү окуялардын тизмеги. Орусиянын Украинанын аймагына кол салганына бүгүн толук 14 күн болду. Учурда Украинанын 6 эң ири шаарында кагылышуулар дагы деле уланып жатат. Мына сырткары Украинанын деңиз порту жайгашкан стратегиялык Одесса шаарында да Орусия тарабынан абадан сокку уруулар башталды. Ал арада Батыш жана бир катар эл аралык компаниялар Орусияга карата санкциялар тизмесин кеңейтип, бир катар белгилүү бренд компаниялар Орусиядагы филиалдарын жабууну улантууда. Согуштун 14-күнүнө алынган урунтуу учурлар тизмеги. Евро биримдик Украина, Грузия жана Молдованын биримдикке кирүү боюнча жазган арызын карап баштады. Швеция бийлиги Украинанын акыркы учурда евро биримдикке кошуу кооптуу экенин, абалды дагы курчутуусу мүмкүндүгүн айтып чыкты. Украина президенти Зеленский акыркы абал боюнча: мен сүйлөшүүгө даярмын, бирок капитуляцияга даяр эмесмин. Согушту Путин баштады, аны токтотууда Путиндин колунда. Орусиянын Борбордук банкы бир адамга $10,000 ашык акчаны накталай алууга чектөө койду. Эгер накталай акча алууда $10,000 көп болсо, анда ал рубль менен төлөнөт. Макдональдс тест татым түйүндөрү Орусия аймагындагы 850 ресторанын жабат. Coca-Cola жана PepsiCo компаниялары да Орусиядагы ишин токтото турганын жарыялады. Nissan компаниясы Санкт-Петербургдагы заводун жабарын билдирди. Орусия 9 март күнү Украинанын 5 шаарына гуманитардык коридор ачат. Fitch эл аралык рейтинги Орусиянын валютасынын күнү түшкөнүн улам аны дефолтко жакындаган категорияга киргизди. Булак Марал ФМ чекиткейжи. Путин Европаны эскертти. Орус-Украина согушунун 14-күнүндө атышуулардын катуу күч алганы айтылууда. Расмий Киев Харьковдо орус армиясынын генерал-майору окко учканын ырастоодо. Батыш өлкөлөрү Москваны экономикалык кризис менен чөгөлөтүүгө аракет жасап жатат. Бирок Орусия европалыктарды дагы бир жолу эскертти. Орус премьер-министринин орун басары Александр Новак орус нефтисине тыюу салуу Европага жамандыкты гана алып келет. Нефтинин варил баасы $300 көтөрүлүшү мүмкүн. Бул европалык досторубуз үчүн өтө аянычтуу нерсе болот, деди. Путин болсо импорт жана экспортту азайткан жана экономикалык даярдыктарды камтыган токтомдорго кол койду. Кечээден баштап Европадан бензиндин 1 литри $140 болгону айтылууда. Булак апта чекиткейжи. 9 март Моссоветте доллар, евро, рубль канча болуп калды? Бүгүн 9 мартта Бишкектин Моссоветиндеги акча алмаштыруучу жайларда долларды 98,2 сомдон сатып алышууда, сатуу 98,5 сом. Мындай данныйлар эртең мененки саат 9:00 карата болчу. Бирок америкалык валюта бардык эле обменкаларда сатыла бербейт. Евронун курсу 106, 108, 110 сом. Россиянын рубль 0,184 сомдон сатып алып, 0,187 сомдон сатып жатышат. Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын чет элдик валюталар боюнча расмий курсу төмөнкүдөй: АКШ доллары 97,69 сом, евро 106,12 сом, россиялык рубль 0,192 сом. Булак Кактус чекиткейжи.